Дасторкондун четинде биз ушак саясат, интрига, жеп койду, ичип койду, жүрүп койдуну сүйлөбөстөн, балдардын алдыда билим, маданият, илим жөнүндө сүйлөшөт. Балдар ошондон үлгү алат экен. Билимдин баалуулугу ошол. Мисалы, кимдерди сүйлөсөк болот? Жусуп Баласак, Иса Коноевич Ахунбаевдин өмүр баяны, Илон Маск, ушулар жөнүндө сүйлөш керек үйдө. Анан балдарда: «О, Илон Масктай болоюн мен дагы, Ахунбаевтай болоюн мен дагы, Баласагындай болоюн». А биз: «Тиги бай болуптур, тиги особняк куруптур», ушунан башканы укпай калды балдар. Айтып атам, урматтуулар, келиңиздер, үй бүлөдө ошондой инсандарды сүйлөйлү. Баласагын, Ахунбаев и жок эле дегенде, мына өзүбүзгө Исхак Раззаков деген бар, Жусуп Абдырахманов деген бар. Какой гениальный человек!